жаңы насостарды, жаңы деттен мисалады. Груп тастай компаниясы сөйлөшөтөс Кыргызстанда чогул калды. Насостарды андан чыгып жаңы трубаларды да азыр изилдеп карап чыгабыз. Анан Кыргызстанга да труба чыгып турган бир компанияны сүйлөшүп, сапаттуу жакшы труба чыгып турган чыгарат деген пландарыбыз бар. Бул монтаж кылган менен бул ар бир шопту мына могул глубление турбайбы ушулар менен алып келип силикон менен силикон тетип бул стептечи кошулган жерин ар бирине саморезден берчип монтаж кылып бүткөндөн кийин бул сууну ушундай багытта куюп туруп куйсак эле бир сутканын ичинде 90% катыйт. Сууну күнү бүтүү кереги жок, сууну сразу деле кое берсе, өйткени бул суунун үстүндө деле катый берет да, суунун астында делечи, суу жүрсө деле суунун астында деле.